Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Дастан Артисбекович. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбековдун Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жолдубаева Индира Ырысбаевнанын Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык ээлеген кызматынан бошотууга макулдук берүү боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине берген сунушунун маанисине кыскача токтолоюн. Прокуратура органдарынын негизги милдети мыйзамдуулукту сактоо жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө. Өзгөчө антикоррупциялык саясатты ишке ашырууда прокуратура органдары борбордук орунду ээлейт жана коррупциялык кылмыштардын алдын алуу, табууну жана ачууну өз убагында уюштуруу эң маанилүү милдети. Башкы прокуратуранын ишин уюштурууда кетирилген кемчиликтер кылмыш жаза сот өндүрүшүнүн негизги принцибин жазанын шексиздигин бузууга шарт түзүп жарандардын нааразычылыгын жаратат жана коомчулуктун укук коргоо органдарынын бардык системасына айрыкча прокуратурага болгон ишенимин жоготууга жана мамлекеттин негиздерин бузууга алып келет. Урматтуу депутаттар, акыркы жылдары кызмат адамдарынын коррупциялык укук бузууларына карата укук коргоо органдарынын тандап чара көрүүсү, ошондой эле кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууда жарандардын укуктары менен эркиндиктери бузуулар азайбай эле ал тургай өсүп жаткан тенденциясы коомубуздун туруктуулугуна, экономикабыздын өзөгүнө доо кетирет. 2018 жылдын 8 февралында президентибиздин жетекчилигинин астында өткөн башкы Кыргыз Республикасынын коопсуздук кеңешинде башкы прокуратуранын олуттуу кемчиликтери көрсөтүлүп, ошондой эле коррупцияга каршы күрөшүү чөйрөсүндө ишти активдештирүү жана бул чөйрөдө укук коргоо органдарынын ишин натыйжалуу координациялоо жөнүндө тапшырмалар берилген. Белгилей кетсек, коррупцияга каршы аракеттенүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы аркылуу башкы прокурорго коррупцияга каршы күрөшүү маселелери боюнча укук коргоо, фискалдык жана башка мамлекеттик органдардын мамлекеттик башкаруунун жана жергиликтүү өз алдынча башкаруунун органдарынын ишин координациялоо башкы прокуратурага жүктөлгөн. Бирок коргоо кеңеште жана мыйзамдагы тапшырмаларга карабастан 2018 жылы башкы прокурордун төрагалыгы менен координациялык кеңеш бир да жолу өткөн жок. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын президентинин дарегине жарандардан прокуратура органдарынын аракеттерине же аракетсиздигине көптөгөн даттануулар келип түшүүдө. Тергөөнүн жана иштерди соттордо кароонун жүрүшүндө жарандардын укуктарын бузуулар көп санда болуп жатса да бир да укук коргоо органынын кызмат адамы жаранды мыйзамсыз жоопкерчиликке тарткандыгы үчүн жооп бере элек. Бүгүнкү прокуратура органдары көзөмөлдөө органынан адамдардын укуктарын бузууларды тастыктаган статистика органына айланып, укуктарды жана эркиндиктерди одоно бузууларга жол берип жаткандыгын бардыгыбыз билебиз. Бул көрсөтүлгөндөр прокуратура органдарынын ишин уюштуруунун натыйжасыздыгын, талаптагыдай көзөмөлдүн жоктугу, Кыргыз Республикасынын президентинин тапшырмасынын аткарылбагандыгы, башкы прокуратуранын жетекчиси тарабынан укук коргоо органдарынын ишин чабал координацияланышына алып келип жатат. Жогоруда айтылгандарды эске алып, урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Жолдубаева Индира Ырысбаевна прокуратура органдарынын аракеттүү жана натыйжалуу көзөмөлдүү ишке ашыруу, коррупцияга каршы күрөшүүнү координациялоо боюнча коюлган милдеттерди аткара албай жатат деп
есептөө орунду. Ушуга байланыштуу Кыргыз Республикасынын конституциясын жоболоруна ылайык, Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович Жээнбеков Индира Ырызбаевна Жолдубаевнаны Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун кызматынан мөөнөтүнөн мурда бошотууга Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин макулдук берүү ыйгарым укугуна сунуштама киргизет. Урматтуу депутаттар, киргизилген сунушту колдоп берүүңүздөрдү суранабыз. Кыскача ушундай көңүл бурганыңыздарга